Короче, Москвага сапар тартуулайм. Жөнөдүм Москва сапарына. Бара жаткан топ кыргыздар катарында. Апам берген кичинекей мешогумду асынганмын жол азыгы бет алымдан. Алаңгыча болбоду, поезд келди. Күңгүрөтүп айлана кара жерди. Биз отурсак сол поездда кысылышып, бир ышкырып поездда жүрүп берди. Мен карадым булгалаган колдоруңду, мен ыраазы мен узатып койгонуңду. Мен да ошого колдорумду булгалаттым. Жүзө албадым көпкө узатып койгонуңду, жүзө албадым көпкө узатып койгонуңду. Шак-шак этип поездда бара жаттым. Өткөн күндү күнүгө самап аттым. Казакстан чөлүндө да суу таба албай, тамчы сууну талашып ичип жаттым. Кыска кыска ойлорго мемиредим. Сиз бышырган токочту бөлүп жедим. Өмүрүмдө көрбөгөн балдар менен сүйлөшкөнчө аларга да бөлүп бердим. Мен карадым булгалаган колдоруңду, мен ыраазы мен узатып койгонуңду. Мен да ошого колдорумду булгалатып, жүзө албадым көпкө узатып койгонуңду, жүзө албадым көпкө узатып койгонуңду. Үчүнчү күнү чөлдөн да чыгып кеттик. Кооз кооз шарларга барып жеттик. Карап турсам, бардыгы орус элден. Мен издеген жок экен кыргыз элден. Кабатты бир үйгө кирип бардык. Эки этаждуу кроваттан орун алдык. Дворниктин формаларын кийип алып, эгиз тууган балдарга окшоп калдым. Мен карадым булгалаган колдоруңду, мен ыраазы мен узатып койгонуңду. Мен да ошого колдорумду булгалатып, жүзө албадым көпкө узатып койгонуңду. Рахмат мен узатып койгонуңду.